Аптанын бейшембе күнүнө алынган жаңылыктар топтому менен тааныштырып, назарыңыздарда 7-чи каналдын кабар маалымат программасы. Студияда Адилет Иманов, саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштан кыскача. Садыр Жапаров өлкөдө жумушчу күчүнүн жетишсиздигине байланыштуу кайрылуу жасады. Акылбек Жапаров жумуш сапары менен Ош облусуна барды. Быйыл Курманайт 17 июнда белгиленет. Президент Садыр Жапаров өлкөдө жумушчу күчүнүн жетишсиздигине байланыштуу кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. Президент өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына билдирүү калтырып, анда өлкө боюнча жумушчу күчү жетишпей жатканына байланыштуу акыркы 2 жылдан бери активдүү иште баштаган тигүү цехтери, курулуш компанияларынын иши токтой баштаганын айтты. Тейлөө тармагына да кызматкерлер жетишпей жаткандыгы боюнча кайрылуулар түшүп, компаниялардын жетекчилери чет өлкөлөрдөн келе турган жумушчулар үчүн квоталарды көбөйтүшүбүздү суранышууда. Ошондуктан ушундай кайрылуу кылууга туура келди. Кимде ким жумуш таппай жүргөн болсо, эмгек министрлигине кайрылыңыздар, алар сиздерге жумуштарды сунуштайт. Эмгек акылардын көлөмү 20 миңден 30 миң сомго чейин. Иш жөндөмдүүлүгүнө жана иштин көлөмүнө жараша мындан да жогору болот деп жазды өлкө башчы. Аларда министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ош облусуна жашаган иш сапарынын алкагында Карасуу районунун жаңы барак айылына барып, ал жакта жүрүп жаткан курулуш иштери менен таанышты. Белгилүү болгондой, курулуп жаткан 101 турак жайдын 98'нин фундаменттери куюлуп бүтүп, 18 турак үйдүн жеңил конструкция дубалдары тургузулду. Калгандарын 16 июнга чейин тургузуп бүтүү пландалууда. Ошондой эле 5 кабаттуу көп патирлүү ынтымак достук үйүн долбоорлогу архитектуралык уруксаат кагаздары жана долбоордук документтери даярдал берилди. Ага ылайык көп батирлүү үй 4 блоктон турат, ар бир блокто 40 даана батир жайгашат. Курулуш иштерин жеринен көрүп чыккан Акылбек Жапаров жергиликтүү бийлик органдарына жана тиешелүү мамлекеттик мекемелердин жетекчилерине Өзбекстандагы барак эксклавынан көчүп келген Кыргызстандын жарандарына тезирээк жашоо шартын түзүп, курулуштарды өз убагында жана сапаттуу бүткөрүнү тапшырды. Курбанбек Айтибаев президенттин Ош облусундагы өкүлүнүн биринчи орун басары болуп дайындалды. Өкүлчүлүк маалымдагандай тиешелүү буйрукка министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров кол койду. Буга чейин бул кызматты ээлеген Шайлообек Козубаев башка кызматка которулгандыгына байланыштуу кызматын тапшырган. Курбанбек Айтибаев буга чейин Ош облусунун Араван райондук жана Чүй облустук Сокулук райондук мамлекеттик администрациясы башчысы акими кызматтарын аркалап келген. Бишкек мэри Айбек Жунушалиев менен Чэнду шаарынын мэри Ван Фэнчао жолукту. Бишкек мэриясы билдиргендей, тараптар президент Садыр Жапаров менен Кытайдын төрагасы Си Цзиньпиндин ортосунда натыйжалуу Кыргыз-Кытай стратегиялык кызматташтыгы түзүлүп, шаарлар аралык байланыштар активдүү бекемделип жана кеңейтилип жатканына ишеним билдирди. Айбек Жунушалиев ошондой эле акыркы жылдарда Кыргыз-Кытай мамилелери бекемделип жатканын баса белгилеп, Чэнду шаары менен эки тараптуу кызматташууну тереңдетүү Бишкек үчүн маанилүү жана артыкчылыктуу экенин белгиледи. Ван Фэнчао соода экономикалык кызматташтыкты жакшыртууну, ошондой эле инвестициялык демилгелерди жана соода экономикалык байланыштарды мындан ары өнүктүрүү үчүн Бишкектен Чэнду шаарында өкүлчүлүгүн ачууну сунуштады. Айбек Жунушалиев келечектеги инвестициялык долбоорлор, транспорт, маданият жана турак жай коммуналдык чарба тармактарына байланыштырды. Что был урон кошмчалады. Элитхаус курулуш компаниясынын негиздөөчүсү Тимур Файзиев улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө абагынан бошотулганы кабарланды. 29 майда Бишкектин Октябрь райондук соту улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөөчүлөрүнүн өтүнүчү менен Файзиевди үй камагына чыгаруу чечимин кабыл алганын сот кабарлады. Ал 4 июнга чейин үй камагында болот. Жалпыга маалымдоо каражаттары жеке булактарына таянып жазгандай, кылмыш жолу менен алынган кирешелерди легалдаштыруу боюнча айыпталган бизнесмен мамлекетке 3 миллион доллар төлөгөн. Аккула ипподрому кайрадан аукционго коюлду. Бул тууралуу Бишкек мэриясы билдирет. Маалыматка ылайык, мүлк комплекси 33 лотко бөлүнгөн. Буга чейин 16 майда өтө турган аукцион арыздын жоктугуна байланыштуу болбой калган. Ат майдандын аянты 46 гектарга чукул, объектинин баштапкы баасы 97 миллион доллардын тегереги деп бааланган.
Өлкөдө 1-июндан тарта карызы барлардын газы өчүрүлөт. Бул тууралуу Газпром Кыргызстан ишканасы билдирди. Маалыматка ылайык, Бишкек газ, Чүй газ, Ош газ жана Жалал-Абад газ кызматтары эки жандан көп айга төлөм карызы топтолгон абоненттердин газын өчүрөт. Карызы барлар Мегапэй, О-Мани, Баланс Кейжи электрондук капчыктары аркылуу акчасын төлөп, квитанцияны берүүгө жана кошулуу үчүн мамлекеттик кызмат көрсөтүүчү мекемелерге арыз жазып, калкты тейлөө кеңселеринен газды кошуу акысын төлөөсү талап. Бардык шарттарды аткаргандан кийин 3 жумушчу күндүн ичинде жаратылыш газы берилет, деди компания. Салык мыйзамдарындагы акыркы өзгөртүүлөргө ылайык акчалай эсептешүүлөрдү нактала эмес формада гана жүргүзгөн ишкердик субъектилер контролдук кассалык машиналарды колдонуудан бошотулат. Бул тууралуу мамлекеттик салык кызматы кабарлады. Бул ыкма нактала эмес формада гана QR төлөмдөр, POS терминалдар, төлөм терминалдары, идентификацияланган электрондук капчыктар, уюлдук тиркемелер жана башка перифериялык түзүлүштөрдү колдонуу менен товар сатууда, жумуштарды аткарууда жана кызматтарды көрсөтүүдө калк менен эсептешүүлөрдү жүргүзүп жаткан ишкерлерге таандык. Ал эми накталай жана накталай эмес төлөмдөрдү кабыл алган субъектилер мыйзамдын бул ченемин колдоно алышпайт. Быйыл Ысык-Көл облусунун Аксуу районунда 13 чакырым ички жолдор жаңы салынат. Номер 11-чи жол тейлөө мекемеси билдиргендей, бул белгиленген каттамдарда союз мезгилинде да асфальт төшөлгөн эмес. Мындан улам көйгөй жараткан айыл аралык жолдор тандалды. Долбоордун алкагында тепке курбу жылдыз айылдар ортосундагы 3 чакырым 100 метр жол толугу менен даяр болуп, асфальт төшөө жумуштары жүргүзүлүүдө. Мындан сырткары Бозучук шахты жыргалаң жолунда да жумуштар аяктаса асфальт жаткырылат. Кошумча жол колот айылына кетүүчү жолдо толук оңдоп түзөө жумуштары каралган. Эске сала кетсек, быйылкы жылы Ысык-Көл облусу боюнча 54 чакырым ички жолдордо толук оңдоо түзөө жумуштарын жүргүзүү белгиленген. Азыркы учурда ошо тепке курбу жылдыздын 3 чакырым 100 метрин асфальт төшөө жумуштары башталды. Кудай буйруса. Андан сырткары азыр экинчи объектибизде Бозчук шахты жыргалаң унаа жолунда эски асфальттын катмарын сыйрып жана кум шагылды ташуу жумуштары жүрүп жатат. Азыр эки объектиде иш алып барылат. Андан сырткары Кудай буйруса эми жай мезгил келгендигине байланыштуу калган объектилерде тынымсыз күзгө чейин жумуштар Кудай буйруса улунат. Биз Чолпон айылында отурабыз, Каракол Сапкоз айыл өкмөтүнөн. Биз мурун жолубуз действительно начар болчу, аябай эле жол эмес, кыйын эле. Ошо союз мезгилинде эле салынбай калган экен да ошо биз жаккачы. Мына ошо азыр салынып атат, Кудай буйруса. Жакшы эми. Бизге мына машинебизге да жакшы болуп атат, а так. Дүйнөдөгү эң чоң мотоклубтардын бири Harley Davidson'дын өкүлдөрү Аларча улуттук паркынын жаратылышы менен таанышты. Алар дүйнөнүн булуң бурчун кыдырып, бул сапар биринчи жолу Кыргызстанга келди. Алардын арасында белгилүү блогерлер жана журналисттер болгондуктан туристтик жайларды дүйнөгө жана Кытай элине таанытат. Кыргызстанга дүйнөдөгү эң ири Harley Davidson мотоклубунун 65 өкүлү келди. Анын курамын кытайлык компаниялардын жетекчилери, ишкерлер жана белгилүү блогерлер түзөт. Алар жыл сайын дүйнөнү кыдырып, туристтик жайларды көрүп барган өлкөнүн артыкчылыгын дүйнөгө миллиард калкы бар Кытай элине жарнамалап таанытат. Мотоклубтун өкүлдөрү бүгүн Бишкектеги Аларча улуттук паркынын кооздугу менен таанышты. Бизди жылытосуп алганыңыздарга абдан разыбыз. Эки күндөн бери жакшы маанайдабыз. Себеби кыргыз эли абдан меймандос экен. Жаратылышынын кооздугу менен биздин өзүнө тартып жатат. Биз бул сапарыбызда көргөн меймандостукту, элдин маданиятын, жашоо турмушун өзүбүз менен кошо алып кеткибиз келет. Буга чейин Кыргызстан тууралуу массалык маалымат каражаттарынан толуу өлкө деп жазчу. Эмдеге мындай гана маалыматтар бар экендигине таң калдым. Себеби бул сапарда Кыргызстанды даңазалаган жаратылыштын ар бир кооздугу суктандырды.
Алар тууралуу сөзсүз макала жазса болот экен. Мен өзүм Шанхай маалымат борборунда журналист болуп иштегендиктен Кыргызстанга болгон сапар тууралуу сөзсүз жазып чыгам. Биздин элдин мейман достугун таанытып конок болуп атышат. Кече биз тосуп алдык. Алдыда дагы 3 күн Чүй областынын Ысык Көл жана Нарынды кыдырып кайра Торгарт аркылуу кайтышат. Келгенден бери биздин коопсуздук чараларын тийиштүү деңгээлде шарт түзүп бердик. Булар айтып атышат. Биз көп өлкөлөргө барабыз, бирок Кыргызстандагыдай мындай жогорку деңгээлде тосуп алуу көңүл буруу болгон эмес деп абдан кубанып атышат. Азыр аларча калып келдик. Биз Кытай өлкөсүнүн түндүк жана түштүк бөлүгүн кыдырып жатканбыз. Биздин мотоклубунун өкүлүнүн бири Кыргызстанга баралы деп сунуштады. Андыктан биз Орто Азия өлкөлөрүн тандап сапарыбызды Казакстандан баштадык. Кечээ күнү Бишкекке келдик. Чынында Кыргызстандын жаратылышы бизди суктандырды. Эң башкысы таза абасы, суусу жана бийик-бийик карагайлары менен таң калдырды. Ошондой эле тоолору да өзгөчө кооз экен. Буга чейин мотоклубтун сүйүүчүлөрү 80ге жакын өлкөнү кыдырышкан быйыл Кыргызстанга биринчи жолу келди. Жакынкы күндөрү Нарын, Чүй жана Ысык Көл облусторун кыдырып, Торгарт аркылуу Кытайга кайтып кетишет. Кыргызстан толу өлкө, меймандос калк экен. Бүгүн биздин экинчи күн, адамдар бизди жылмаюу менен жылуу кабыл алып жатат. Биз абдан кубанычтабыз. Алдыңкы күндөрү дагы кооз жерлерге барып Кыргызстандын жаратылышы менен кенен таанышабыз. Бүгүнкү биз келген жаратылыш койну бизге өзгөчө маанай тартуулады. Ушул сапарыбызда Кыргызстандын кооз жерлерин көрүп, элдин маданияты жана жашоосу менен кененирээк таанышабыз. Өзүбүздүн кооз жерлерибиз менен суктануу менен бирге балама ушул бизге келген мото сүйүүчүлөрдү, Кытайдан келген мото сүйүүчүлөрдүн белегин алганыбызга өтө кубанычтабыз. Баламдын кичинесинен бери хоббиси болчу ушул мотону телевизордон, ютубтардан, компьютерлардан, эмеден көрүп жүргөн болсо, азыр мотону өзүнө отуруп мото сүйүүчүлөр менен сүрөткө түшүп өзүнүн тилеги орундалды, буйурса. Бүгүн Кыргыз патентке караштуу инновациялык борбордо трансфер технологиялар кеңсеси ачылды. Бул жаңы түзүмдө ойлоп табуулардын сапаты, аларды ишке ашыруу жана атаандаштыгын күчөтүү, ретке келтирүү жана тандоо, патенттөө сыяктуу маселелер каралат. Ошондой эле теориялык билимди иш жүзүндө колдонуу боюнча кеңештер берилет. Кеңсе Америка Кошмо Штаттарынын Кыргызстандагы элчилиги тарабынан каржыланып ишке киргизилди. Мындан улам ойлоп табуучулар өз эмгегин АКШ-да таанытууну кааласа, ага шарт түзүлүп берилет. Кеңсеге ойлоп табуучулук тармагында иштегендер жана бардык башка каалоочулар кайрылса болот. Илимдеги трансформация деп айтсак болот да, бүгүн жогорку окуу жайларга ушу дүйнөлүк алдыңкы вуздар менен алакалашып иштөөгө мындай мүмкүнчүлүк шарттарды түзөт бул. Алардын баягы алдыңкы технологиялары менен таанышат. Бүгүнкү күндө ошол өнүккөн өлкөлөрдүн технологиялары кайсы деңгээлде, алардын биздин жогорку окуу жайларына биз канчалык деңгээлде пайдаланып ишке ашырсак болот. Же биздин пайдаланчу нерселер дегендей, бүгүн ошол биздин баягы илим жараткан эжек агайларыбызга чоң мүмкүнчүлүктөр да. Кыргыз Улуттук Университетинде бүгүн орто кылымдардагы саясий, социалдык, экономикалык жана этномаданий жүрүмдөргө арналган экинчи эл аралык илимий конференция башталды. Иш чараны Улуттук Университет менен биргеликте Орусиянын Алтай мамлекеттик университети уюштурду. Конференция Жусуп Баласагындын Кутатгу Билик чыгармасынын жарык көргөнүнүн 955 жылдыгына арналган. Иш чарага ар башка өлкөдөн келген 100 ашуун окумуштуу жана изилдөөчүлөр катышып, Евразиянын тарыхы жана маданияты боюнча маселелерди талкуулады. Иш чара эртең дагы уланат.
Бүгүнкү илимий конференцияда биз Евразиянын тарыхын талкуулайбыз. Бул конференция окумуштуулар үчүн абдан маанилүү. Иш-чарага Россия, Өзбекстан, Казакстан жана Кыргызстандын окумуштуулары катышып жатат. Илимпоздордун жандуу сүйлөшүүсүнө мүмкүнчүлүк түзүлгөнү менин оюмча абдан жакшы. Мындан кийинки конференциялар мындан дагы мыкты деңгээлде өтүлөт деген ойдомун. Бостери атанын 400 жылдык мааракесинин алкагында өтүп жаткан шахмат боюнча турнир жыйынтыкталды. 2 күнгө созулган иш-чарага Бишкек шаары, Чүй жана Ысык Көл облустарынан жалпы 50-гө жакын мыкты оюнчулар катышууга мүмкүнчүлүк алышкан. Турнир 2 этап менен жүргүзүлүп, биринчисинде 20 жаштан 60 жашка чейин, экинчисинде 60 жаштан жогорку улуу муун өкүлдөрү атсалышты. Оюндун жүрүшүндө улуу муун өкүлдөрү арасында биринчиликте Бишкек шаарынан келген Майрамбек Жусупов камсыздады. Ал эми жаштар арасындагы жеңишти Каракол шаарынын тургуну Азамат Нурдинов алды. Атабыздын мааракесине арналган шахмат турнири жакшы жогору деңгээлде өттү деп абдан ыраазы болуп кетишти. Анан биз дагы өзүбүздүн жагынан уюштуруу комитети, Ысык Көл шахмат федерациясы ошолорго жакшынакай оюн тартуулап, бардык жагынан кем каршысыз, кынтыксыз турнирди жогорку деңгээлде өткөрдүк деп эсептейм. Ушу бардыгына каалап, жакшынакай бата тиледик күткөндө. Жалал Абадта аз камсыз болгон үй бүлөлөрдө тарбияланган 350 балага муниципалдык оюн зоок борборунда майрам уюштурулуп, шириндик, бал муздактар таратылды. Шаар бюджетинен 560 миң сом акча бөлүнүп, 1010 балага 500 сомдон акча каражаты которулуп берилди. Шаардык социалдык коргоо бөлүмүнүн берген маалыматына ылайык, Жалал Абад шаарында расмий каттоодо турган 3500 аз камсыз болгон үй бүлөлөр бар. Сурмаларым көзүндө сурмаларым. Балдардын майрам, балдарды коргоо майрам. Ошо мен бүгүнкүнө ар бир жыл чыдамсыздык менен күтөм. Мындай болушун билген эмесмин да, паркка келишимчи. Эгер бул парктагы оюндар, оюн зоолор аябай жакты. Жыл сайын дал ушундай балдарга жагымдуу маанай тартууланып, ар кандай шириндиктер таратылат. Биринчи үйүм бул ошо балдардын майрам, балдарды коргоо майрам. Ошо мен бүгүнкүнө ар бир жыл чыдамсыздык менен күтөм. Ошо чыдамсыз менен күткөндөн кийин мен мындай болушун билген эмесмин да, паркка келишимчи. Эгер бул парктагы оюндар, оюн зоолор аябай жакты. О жерде автомат мотоциклдер бар экен, ошолорго чыксам эки жетон дештин салсам аябай жакшы автомат экен. Ошо бул жерде топтор бар экен, горкалар, о жерде реакцияны текшере тургандар бар экен, батут, ошондойлор. Менин атым Гүлмира Тартибаева, 72-ден келдим. Ошо Софобия берген жерден чакырды. Балдарым 5 балам бар. 2 балам чоң, 3 балам ойноткон алып келдим. Рахмат ушунча чакырганыңыздарга. Алла ыраазы болсун. Жыл деле ушинтип балдарды чакырышат. Неметелер эчтерде калтырбайт, ойнотушат. Выходила на берег Катюша.
Алыш арт мэриясы тарабынан 1 июнь балдарды коргоо күнүнө карата жыл сайын иш-чаралар өткөрүлүп келет. Быйылкы жылы мына өзүңүздөр көрүп тургандай Данек муниципалдык оюн зоок борборуна 350 баланы ойнотууга алып келгенбиз. Бул жерде сөзсүз түрдө демөөчүлөрдүн дагы салымы чоң. Демөөчүлөр бизге балмуздак, шириндиктерди, таттууларды өздөрүнүн бөлүп беришкен. Бул 350 бала бизде социалдык камсыздоо мекемесинде каттоодо турган балдарыбыз болуп эсептелинет. Андан сырткары жергиликтүү бюджеттен 560 000 сом акча каражаты каралган. 1010 балага 500 сомдон карталарына которулуп берилет. Бул балдар аз камсыз болгон үй бүлөнүн балдары, ден соолугуна мүмкүнчүлүк чектелген балдар, жарым жетим балдар болуп эсептелинет. Быйыл Курманайт майрамы 17 июнга белгиленди. Бул тууралуу министрлер кабинетинин токтомунда айтылат. Өкмөт бул күндү дем алыш катары бекиткен. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы Курманайт белгилене турган күн боюнча маалымат бере элек. Айта кетсек, Курманайт Орозо айттан 70 күн өткөн соң белгиленет. Былтыр Курманайт 28 июнда майрамдалган. Бүгүнкү күн мына ушундай жаңылыктар менен эсте калды. Ушул жана башка кабарлар менен Генен 7-нчи каналдын сайтына жана социалдык тармактагы баракчаларынан да таанышсаңыздар болот. Ал эми биз коштошобуз. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар, амандыкта көрүшөлү.